30-апрель сенин акыркы күнүң болот президент болгонуңдун. А досуңдун, Ташке досуңдун дагы акыркы күнү болот 30-апрель ГКНБде отурганына. Если сен, Содуржон, Өзбекстанга жакшы кылып атасың, 1-майдан баштап тарифти көтөрсөң, Ташкентке уже 30-апрель түнү, 1-майга караган түнү уже качасың. Кыргыздар сени жоңойбойт электричествону көтөрсөң. Содуржон ака, сен эртерээк эле качайын деп чечиптирсиң да Ташкентке. Анда качкын Ташкентке. 33-апрель күнү түнү качасың. 1-майдан баштап электричествонун баасы 1 сом болсо, аман калам десең, 30унда же 29унда эртерээк эле кач Ташкентке, ошо элдер сени тытып жеп салбасын. Ошону заранее айтып коеюн. 1-майдан баштап 1 сом боло турган.